Мойнуна дөңгөлөк илип сабап өкмөт Сузактагы окуяны өз көзөмөлүнө алды. Аялын макайчылык менен кордогон эркек киши ушул тапта 15 суткага камакка алынды. Мындай чечимди Сузак райондук соту чыгарган. Өкмөт Сузактагы үй бүлөлүк зомбулук фактысын өз көзөмөлүнө алганын билдирди. Эскерте кетсек, буга чейин социалдык тармактарда аялынын мойнуна дөңгөлөктөрдү илип, үстүнөн суу куюп, уруп жаткан эркектин видеосу тараган. Жабыркаган келиндин жазган арызынын негизинде ал киши кармалып райондук соттун чечими менен 15 суткага камакка алынды. Бул үй бүлөлүк зомбулук фактысы дүйшөмбү күнү өкмөткө караштуу аялдар иштери жана гендердик өнүгүү боюнча улуттук кеңештин жыйынында каралат деп айтылат маалыматта. Аталган кеңеш гендердик өнүгүү маселеси боюнча мамлекеттик саясатчы, иштеп чыгууну жана жүзөгө ашырууну координациялаган кеңеш берүүчү орган болуп саналары айтылды. Булак Спутник KG. Бишкекке орус Эран 437 кыргыз жараны учуп келди. Бүгүн 14-июнда дагы 437 кыргыз жараны Москва Бишкек багыты менен өлкөгө кайтып келишти. Аларды Бишкекке жеткирүүнү Аэрофлот авиакомпаниясы ишке ашырды. Маалымат республикалык штаб тарабынан белгилүү болду. Бул каттам менен төрөтү жакындап калган кош бойлуулар жана 2 жашка чейинки жаш баласы бар аялдар, ошондой эле оор илдеттери бар жана жакын туугандары каза болгондугунан улам мекенине чукул түрдө кайтышы зарыл болгон жарандар келишти. Бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга алынат деп билдиришет штабтан. Кыргыз өлкөсүнө келүүнү каалаган жарандардын саны көп болуп, борттогу орундуктар чектелүү болгондугуна байланыштуу бул каттамдагы жүргүнчүлөрдүн тизмеси кыргыз диаспорасы тарабынан өкүлдөрүнөн, Москвадагы кыргыз медициналык клиникасынан жана элчиликтин кызматкерлеринен турган комиссия тарабынан түзүлгөн. Комиссиялык тандоо гуманитардык критерийлер боюнча жарандардын жеке арыздарынын негизинде жүргүзүлгөн. Чет мамлекеттерде жүргөн кыргыз жарандарынын мекенине кайтарууну уюштуруу иштери улантылат. Булак Супер KG. Токтогул ГЭСтин жумушчусу иш убагында асынып каза болду. Бүгүн 14-июнда Каракөл шаарындагы Токтогул ГЭСтер каскадынын аскерлештирилген күзөтүндө иштеген жумушчусу иш убагында асынып алды. Бул тууралуу Өздүк булактар кабарлады. Маалым болгондой, 1975-жылы туулган жумушчу РК ишке эртең менен барган. Андан кийин аны жумуш ордунан асынып алган абалда табышкан. Окуяны милициядан тастыкташты. Аларга кабар жетип, ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге чыгып кароо жүргүзгөн. Маркумдун денесине сырттан кароо жүргүзүлгөн учурда эч кандай күч колдонгон белгилер аныкталган эмес. Окуя боюнча топтолгон материал өзүн-өзү асып каза болуу болуп катталып, тиешелүү экспертизалар дайындалды. Учурда текшерүү иштери жүргүзүлүп жатат. Булак Турмуш KG. Жакшы эле сактангам. Казакстандын саламаттык сактоо министри COVID-19 жуктуруп алды. Министр COVID-19 илетинин оорураак түрүн жугузуп алгандыктан ал ооруканага жатып дарыланууга аргасыз болгонун билдирди. Жалпысынан коңшу өлкөдө коронавируска кабылгандардын саны 14 миңден ашты. Казакстандын саламаттык сактоо министри Эржан Биртанов өзүнүн коронавирус жуктуруп алганын кабарлады. Бул тууралуу Спутник Казакстан агенттиги жазды. Достор, акыркы ирет тапшырган анализде коронавирус жуктуруп алганым аныкталды. Тилекке каршы бул белгиси көп билинбей турган формасы эмес экен. Андыктан жугуштуу оорулар госпиталында жатууга мажбур болдум, деди Бертанов. Ошондой эле санитардык эрежелерди канчалык кармаганына карабай вирусту жуктуруп алганын кошумчалаган. Белгилей кетсек, акыркы маалыматтарга караганда коңшу өлкөдө коронавируска кабылгандардын саны 14 миңден ашты. Алардын ичинен 73-ü каза болду. Булак Спутник KG.